Ага чейин биз Кумтөрдөн өнүгөбүз, Кумтөрдү биз иштетели, Кумтөр менен байыйбыз деген бул убактылуу. Кумтөр түгөй турган нерсе. А биз, Гапыр Мадаминов агайыбыз айткандай, 7 миллион Кумтөрдү өнүктүрүшүбүз керек. 7 миллион Кумтөр турат мына жерде, казбай атабыз. Казыла элек, ачыла элек сандыкта бычыла элек кундуз бар. «Кумтөрүм менин, Кумтөрүм менин» дешибиз керек экен. Балдарга ушуну «Кумтөрүм менин» деп үйрөтүшүбүз керек экен башынан. Өзүнүн башында экен. Кыргызстанды өнүктүрө турган кен ушул экен, түгөнгүс кен. А биз Кумтөрдөн издеп жүрөбүз, ал түгөнөт. Ага мисал, дүйнөдө биринчи орунга чыгып кетти Сингапур. Малайзия, Финляндия үчөө атаандашып, бири биринчи, бири биринчи болуп алмашып отуруп, азыр Сингапур чыкты. Кичинекей, Кыргызстанда да кичинекей өлкө. Аларда кен байлык деле жок. Болгону мына кен байлыкты иштетти алар. Мына Кумтөрдү иштетти. Япония дагы ушул Кумтөр менен байыды. Ушул Кумтөр менен технологияны алдыга чыгарды. Биз дагы качан ушул Кумтөрлөрдү иштеткенибизде анан байыйт экенбиз.